Эми мына, урматтуу көрүүчүлөр, мына турмуштун айынан ушу акча табуу үчүн кыргыз эли кандай каяктарга гана барбай атабыз. Бүгүнкү күндө ушу кыргыз жок мамлекет жок экен өзү. Бала чакабызды таштап коюп, чоң ата, чоң эне, тайэне, тайталарына таштап коюп, анын тарбиясы кандай болуп атат, эч ишибиз жок эле, акча проблемасын чечкенге кетип атабыз. Мен дагы бир 5 жыл мурун Россияга чоң атасына таштап коюп баламы кеткем. Балам келсе, малдын артынан жүрүп, мал болуп калыптыр. Көрөсүңөр эми, көрө бересиң, тартип деген жок. Мына. Эй, бала, бияка кел, эй! Эй, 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 эртең осурдан кармасам, энең көрөсүң, тешпе. Эй, эй, кандай? Мал бакканы келгенде кандай, баласы бар. Кандай? Муңта мен. Э, кечээден бери учурашып коеюн десе, эч дайының жок да. Э. Э, кандайсыз? Жакшы да. Жакшы, э, сиз барсызбы? Ал эмне деген суроо эми? Э, кеткен боюнча жок болдуңуз. Эми, э. Мен ойлогом, бул өлүп калбаш керек, поездда өлүп кетти. Эй, антип айтпайт, атасын антип айтпайт, биринчиден. Экинчиден, сени багайын деп жүрөм да. Мен эмне, ойноп жүрөт дейсиң талаалап. Апам күйөөгө тийип кеттиби? Ой, тийбей этпей эле иштеп атат. Келген жок да. Эми келет, мен барам, ал келет, ушундай. Мен кечээ сизди көрүп тааныбай калыпмын. Тааныбай. Западный таксиден түштүңүз эле, ким эле деп, ушу бир жерден эле көргөндөй болом да. Каяктан көрдүм эле деп коем. Түшүп эле Ороз Аяштан менен арак ичтиңиз го, ошондо тааныдым да. Адатыңызча 200 граммдыкка толтуруп туруп бирди көтөргөндө, ошондо тааныдым. А, жетим келген экен дедим. Келесиң, тур мындай. Эй, атасын антип айтпайт, уят болот. Ошентип ичтиңиз да анан. Эми сагынышканбыз, достор болсо, иә. Мени алып кетиңчи. Эми каяка алып кетет, каяка алып кетет? Болду, айылда калбайм. Эми айылда. Мал карай берип, нерден болуп кеттим. Карайсың да, карайсың да. Чоң атаң болсо, мына карып калды, өсөрү калган жок, артка кетип атат. Анан эмне, карасаң, өзүңдүн малыңы карап атасың, ошонун баары эле сага калат. Чоң атаң көз өтүп кетсе, сага калат. А чоң атам али бери өлбөйт бул. Ой. Э, бул жизнь өлбөйт бул. Антип айтпа, антип айтпа. Э, чоң атам ушу турушунда дагы эки кемпирдин башын жейт бол. Антип айтпа, эй, угуп. Э, өлбөйт, э, ушундан жадап өткөндө көк чайга эки жол карбит кошуп берди. Эй, келесо, башы жок, эй, эмне деп атасың сен? Эй, эй, өтчү бияка, өтчү мындай. Эй, эй, карбит кошуп бергени эмнеси бул айбы? Э, башың иштейби сенин өзү? Турчу мындай. Э, баш деген барбы сенде өзү? Э, карбит кошуп берген эмнеси? Өлүп калсам, эмне болот я? Өлбөйт ал. Уят болот. Алып кетиң, э, папа, э. Каяка алып кетет? Э, мал карап жүрө берем кечке эле. Карайсың да, карайсың да. Э, эртеден кечке урушту мен угам. Э, чөжө өлсө деле мен күнөөлүү, козу өлсө деле мен күнөөлүү, торпок өлсө деле мен, кой. Не, малдарыңарды мен бостум, өзүңөр туудуруп алгыла барып. Эй! Карай берем кечке. Эй, бала, болду деп атам мен сени, болду. Эй, бала, эй, эй, бала, эй, өтчү мындай, шыбыранбай. Эмне болуп атасың? Болду деп атам мен сени, алаңдабай от тур мындай. Эй, карачы, тартип деген жок да сенде, тур мындай. Кечке эле мен карай берем анан мал. Анан ким карайт, ким карайт? Э, деме, э, тамак бербейт, э, папа, э, кыйналып кеттим мен. Кудай тобо, эй, эй, сен мынау кебетеңде тамак жебеген адамга окшошпойсуң сен. Эй, чоң атаң менен чоң энең уктап калса, экөөнү кошуп жеп коесуң сен мынау. Э, мен азып кеттим дагы. Ой, азыганы ушу болсо. Э, тамак бербейт, э. Уят. Э, неме, э, 2 айдан бери ысык тамак жей элекмин. Антпе, антпе. Неме, мастаба кандай болот эле? Балам, антпе. Чоң энең тамакты унутуп калдым мен. Ой, чоң энең уксаң, уят болот, капа болот. Э, папа, тамак бербейт, бир сындырым нан берет, ошону бир жума жейм мен. Каттык нан берет, чыгып алып кечке отурам кемирип, ошону кемирип кемирип, жагым талып калганда, калган ат кулактын түбүнө бекитип коем. Эртеси барып жейм. Болду эми, болду. Элдин чоң энелери койго жөнөткөндө: «Тур, балам, койлоруң жайылып кетти, коюңа бар», — деп жөнөткөн. Менин чоң энем башкача жөнөтөт: уктап аткан жериңен келип шымчыган болчу: «Койго жөнө, койго жөнө, койго жөнө», — деп жөнөтөт. Мен көрдүм го өз көзүм менен, эй, лакыйып түшкө чейин уктап атсаң, анан кийин ошентип тургузат да сени. Анан, эй, турбайсың да, антпесе сен турбайсың дагы да. Алып кетиң мени, жаман жүдөдүм. Каяка алып кетет? Шаарга алып кетиң. Эй, шаарга барыш үчүн билимдүү болуш керек, кичине орусча дегенди билиш керек. Же сен орусча билбесең, каяка алып барат? Орусча билем мен. Кыйратасың. Билем мен. Эмнени билесиң? Мына бирдеме десе эле, орусча билбейсиң деп, орусча билбейсиң деп, антип көп менин үстүмөн антип издательствение кылбагыла. Эмне кылбагыла? Менин үстүмөн издательствение кылбагыла. Мына. Орусча бардыгын билем мен. Кыйратасың. Ну что была заданан адам, хватит, зачем разборка, спокойной ночь, прогноз погода, бардыгын билем мен. Келесі кыйраттың. Ким түшүнөт ушунуң, ая? Болду, алып кетиң мени шаарга. Алып кетпейт, эч жака барбайсың, кыйратып койгонсуң. Э, папа, алып кетиң, э. Эми каяка? Үйүңөргө деле жатпайм. Анан каяка жатасың? Сен үйүңөр. Каяка жатасың анан? Блокнотко төшөк салып берип койгула, ошол жакта эле жатам мен. Эмнеге? Блокнотто эле жатам, ошол жакта эле, үйгө кирбейм. Мына айтып атам го, накта келесосуң, эй. Аны блокнот дебейт, балкон дейт, балкон. Кандай? Балкон, балкон. Ошондой кондо эле жата берем мен, үйгө кирбейм, алып кетиң мени. Алып кетпей эле, ушул жерден эле. Жаман жатадым. Жакшынакай болуп эле мына жүрөсүң ушул. Эй, мен менен теңдер алды эки балалуу болуп калды, э, папа. И? Мен алигиче 8де окуп атам. Болот, окуйсуң. Э, мен корком, сен өмүр бою ушу мектепти бүтпөй өтүп кетесиңби деп коркуп атам мен. Алтынчы класста 4 жылдан бери отурсаң, окуйсуң да дагы, иә. Эй, элдер эртең менен мектепке көйнөк үтүктөп барат экен, мен эртең менен мектепке сакал алып барып атам. Анан эмне кыл дейсиң, эмне кыл дейсиң, я, эмне кыл дейсиң, иә? Алып кетиң мени шаарга. Алып кетпейт, эч жака барбайсың. Мен менен теңдер алды эки балалуу болду, э. Болот. Э, мен кечинде жалгыз коркуп атам үйдө. Эй, бала, ал, эй, бала, үйлөнөсүңбү? Эй, бери кел. Анан жана эле ошентип айтпайсыңбы? Мен аялымы жаман сагындым да. Эй, үйлөнсөң, үйлөп коеюн. Аны эмне, үйлөнүш үчүн бу кыздарга сүйлөп көрдүң беле? Сүйлөйм. Сүйлө. Любойно сүйлөй берем. Мына могул жерде бир жакшынакай кыз отурат, сүйлөчү, жакшылап сүйлөчү. Мен сүйлөсөң, мен алып берейин. Эме, сен капа болбоң, сен паган Россияда кичине крыша жылып кеткен суукка. Эмне болду? Э, ал каллабам келин болот, эмне болуп сен жибиздиби? Болсо болуптур. Башка турат го. Анда мына могу кызга сүйлө, мына. Золото. Мына жакшынакай сүйлөчү. Жакшы сүйлөсөң, мен азыр алып берем, сүйлө. Ону кызгабы? Сүйлөчү, кана, кантип сүйлөйсүң эми? Сүйлө, бол эми, сүйлө. Сүйлө. Жаным, жаным, аялым, аялым, Эй! каякта жүрөсүң? Баш деген иштейби сенде? Э, кызга ошентип сүйлөйбү, я? Кыз кишиге сыйлык сүйлөйт, гүл берет. Кандай бир башың иштебейт сен, анан дагы үйлөнөм деп коесуң. Э, мен наска акчам жок жүрөм, каякта гүл алып берем мен буга? Ой, гүлгө акчаны мына мен берем сага, мен берем. Э, сиз берген акчага мен койго жем аламбы же буга гүл аламбы? Ойбой, кенес отурбайбы. Э, койго жем берсең, козутуйт, бул жизнь козутубайт бул. Ай, кайсы гүл алып берем мен сага? Эй, бала. Сени багам, койлорду багам мен. Эй, бала дейм. Бар, гүл алып берем атаңа. Эй, бала.